Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Бул видеодо биз PowerPoint программасында сабактын материалын даярдоону карайбыз. Эң алгач бул сабактын материалын даярдаш үчүн, презентация жасаш үчүн бир папкага ошол сабактын материалдарын топтоп алабыз. Лекциябызды, кое турган сүрөттөрүбүздү, музыкаларыбызды, фильмдерибизди баарын бир папкага топтоп алган ыңгайлуу болот. Эми бул программага кириш үчүн эмне кылабыз? Ал үчүн пуск кнопкасын басабыз. Бул жерде все приложения деген бар. Андан кийин бул жерден Microsoft Office мынаке. Ушул жерден мына Microsoft PowerPoint 2010 деген турат. Сиздерде 2007 болушу мүмкүн, 2013, 2016 болушу мүмкүн. Көп деле айырмачылыгы жок. Ал версияларынын меники 2010. Ушуну басабыз. Программа жүктөлгөндөн кийин мына ушундай терезе чыгат. Бул презентация жасоочу PowerPoint программасынын көрүнүшү. Же болбосо интерфейси. Ал эмнелерден турат? Номер 2, презентация 1, Microsoft PowerPoint деп турган жери бул ошол презентациянын аталышы, ушул жерде турат бул терезенин башы, башкы сап. Андан кийин главная ставка, дизайн, переходы, анимация жана башка булар меню сапчасы. Ар бир менюнун өзүнүн инструменттери, командалары бар. Мисалы үчүн главнаяныкы мына буфер обмена, слайды, шрифт жана башка. Ошондой эле ставканыкы. Ставканын өзүнүн командалары бар: таблица, изображение, иллюстрация, дизайндыгы бар. Эң алгач презентация жасоо үчүн макетти тандап алалы. Ан үчүн мына главная деген менюдан макет деген бар. Ушунун жанында үч бурчтук бар. Ошону мыштын сол кнопкасы менен бассак, бул жерде мондай макеттерди берет. Биз азыр мына пустой слайд дегенди тандап көрөлү. Андан кийин дизайн берип алалы. Дизайн деген менюсун бассак, мына могу жерде ар түрдүү дизайндар бар. Эгерде жакса ушуларды коебуз. Мына могу жерде үч бурчтукту бассак, момундай дизайндарды берет. Ушул дизайндарды коюп иштесеңиздер болот. Биз азыр өзүбүз дизайн коюп көрөлү. Ан үчүн эмне кылабыз? Ушул актай фондо турганда мыштын оң кнопкасын басабыз. Бул жерде формат фона деген чыгат. Ушуну басабыз. Андан кийин эң биринчи сплошная заливка дейт. Ушунусун көрөлү биринчи. Сплошная заливка. Кандай түскө боёлу? Мисалы үчүн момундай түскө боёлу. Көк түстү тандап алабыз дагы. Бир аз ачыгыраак десек, мына жерден ползунокту жылдырып койсок болот. Ушундай түс тандап алсак болот. Андан кийин закрыть деп коебуз. Кийинки слайдды ачыш үчүн ушул жерде туруп эле, мына мыштын сол кнопкасын, мына мен көрсөтүп аткан жерде туруп эле Enter деген баскычты бассак клавиатурадан, экинчи слайд ачылат. Же болбосо мына главнаяга басып, мына жерде создать слайд деген бар. Ушуну бассак дагы мына момундай болуп слайд ачылат. Эми экинчи беттин дизайнын кандай кылайлы? Буга дагы мыштын оң кнопкасын басып формат фона деп, эми градиентная заливка дегенди карап көрөлү. Бул жерден название заготовки деген жер бар. Ушул жерден жаккан бирөөсүн тандайлы. Биз мисалы үчүн радуга болгонун тандайлы дагы. Анан бул жерде линейный, радиальный, прямоугольный, путь дегендер бар. Мисалы үчүн радиальный десек мындай болот. Путь десек мындай болот. Биз мисалы үчүн моуну калтырып кое берели ушундай кылып эле. Анан прямоугольный десеңер мындай болуп калат. Направление кайсыл жагынан болсун. Момунтип берсеңиздер болот. Дагы мындай кылсаңыздар болот. Ушинтип өзүңүзгө каалаган направленияны бересиз дагы. Бул жерде светинди алмаштырсаңыз болот. Анан закрыть деп койсок болот. Эгерде ушул слайдтын баарына ушундай түс болсун десеңиз, ушундай фон, ушундай дизайн болсун десеңиз, анда применить ко всем деп коебуз. Азыр биз бир эле слайдка берген үчүн жөн эле закрыть деп коебуз.
Эми кийинки слайдко өтөбүз. Бул жерде ошол формат фонаны дагы берүүнүн бир жолу мына дизайнды басабыз. Андан стиль фона деген бар. Ушуну басабыз, анан формат фона. Ошол эле жанагы эле. Эми рисунок или текстура деп көрөлү. Бул жерде текстураны басабыз. Текстурадан, мына ушул жерден каалаган, өзүңүзгө жаккан текстураны тандап алсаңыз болот. Мен муну тандап көрөйүн деп туруп, анан закрыть дейбиз. Дагы мыштын сол кнопкасы менен бул жерге келип туруп, энтерди басып дагы кошуп алам. Андан кийинкиси болсо, эми формат фона, дагы рисунок или текстура. Азыр биз компьютердеги картинканы да койсок болот. Бул компьютердин өзүнүн ичиндеги картинка, мисалы үчүн мен муну тандап коеюн. Окей десек, ушул басылып калат. Закрыть дейм. Андан кийинки слайдко өтөйүн дагы. Дагы формат фона, рисунок или текстура. Эми файл. Өзүбүз каалаган компьютерибиздеги болгон сүрөттү коюш керек болсо, файл деймин дагы. Могу жерде кайсы фонду койгум келсе, ошону коюп койсом болот. Мынакей тандадым сүрөттү, анан вставить деп коем. Мына биздин фонубуз мындай болуп калды. Эми кийинкиси дагы слайд кошуп алам. Пустой актай жерге туруп формат фона дагы. Андан кийин биз рисунок текстураны бүттүк, эми узорная заливка. Мына могу жерден ушундай узорлорду берип дагы жасасак болот. Мына бул жерде көрүнүп атат кандай узор экен. Светин өзгөртсөк да болот. Мисалы үчүн муну мындай кылып койсок болот. Заливкасын мисалы үчүн мындай кылып койсок болот. Мына мен өзгөрткөн сайын булар өзгөрүп атат ар түрдүү болуп. Ушундай кылып өзүңүздөргө фонду, дизайнды даярдалсаңыздар болот. Мен ушуга калтырып коерейин. Мынакей. Ушинтип биз дизайн бергенди үйрөндүк. Мынакей сплошной боёдук. Андан кийин момундай радуга болгон түстү бердик. Анан мындай түстү бердик. Анан бул компьютердеги сүрөттү койдук. Андан кийин бул болсо өзүбүздүн жактырган сүрөтүбүз, компьютердеги өзүбүз сактап койгон сүрөттөр. Бул болсо узору менен фондорду бердик. Мына ушинтип дагы дизайндерди өзүбүзгө жаккан дизайнды коюп ушинтип иштесек болот. Эми ушул жерден фото альбомду кантип коебуз? Сүрөттүн ар бирин бирден коюп отурбастан картинкини фото альбомду жалпы, фото альбом болсо ошонун ичинде көп сүрөттөр болсо ошону жалпы кантип коебуз? Ошону карайлы. Аны үчүн дагы макет, макетти басабыз. Бул жерден пустой слайд деген тандап алабыз. Андан кийин вставкага киребиз. Вставкадан фото альбом дегенди басабыз. Мындан создать фото альбом. Анан бул жерде файл или диск деп турат. Ушуну басабыз. Бизде мурда өзүбүздө топтоп койгон сүрөттөр болуш керек. Ошонун ичиндеги сүрөттөрдү коебуз. Мынакей мен жыл мезгилдери деген сүрөттү ачам. Ушуну ачып, мынакей менде 5 сүрөт бар экен. Ушул жерде мыштын сол кнопкасын кое бербестен туруп, басып кое бербестен туруп мындай кылып тартабыз. Бул бир жолу. Же болбосо бирөөнү белгилеп мыштын клавиатурадан shift анан кийин оң жакка кеткен стрелка бар. Ошону мындай кылып басып турсаңар белгиленет, мына көккө боелуп калды. Ушинтип анан вставить дегенди басабыз. Мынакей. Бул жерден биз кайсынысын биринчи коебуз? Могу жерден жайгаштырып алсак болот. Мына жерден көрүп турсак болот, мына жаз мезгили, жай, жыл мезгилдери деп. Мооке жыл мезгилдери дегенди мен биринчиге коюшум керек. Ошон үчүн басамындагы мына өйдө караган стрелка турат. Ушуну мынтип чылдыра берсем, мына жыл мезгилдери деп мынтип келип калды. Анан бул жерден разметка рисунка деген жери бар. Бул жерден мына вписать слайд деп коебуз. Ошондо ошол презентациянын баардыгына ээлеп калат да сүрөт. Ушуну басып коебуз.
бир сүрөт десек, один рисунок десек, болошол бир эле сүрөт болуп коюлат. Четыре рисунка десек, ушул сүрөттөрдүн баары төртөө болуп коюлат. Буну өзүңүздөр карап үйрөнсөңүздөр болот. Азыр биз писать в слайд дегенди басып коебуз. Анан создать дегенди басабыз. Мынакей биздин сүрөттөрүбүз момундай болуп коюлуп калды. Эми бул жерде сүрөттү бул кагазга барак боюнча толбой калды. Минтип жылдырып койсок да болот, бирок сүрөттүн өзүнүн көрүнүшү өзгөрүп туура эмес болуп калат. Сүрөттү чоңойткондо дайыма диагональ боюнча чоңойтушубуз керек да. Бул жерде мындай кылсак болот. Ушул жерге ак турган жерине туруп эле оң жагын басып формат фона деп рисунок или текстура деп туруп файлга кирип ушул сүрөттүн өзүн эле кайра коюп койсок болот. Бир аз могу жерин прозрачныйраак кылып койсок артында фон болуп калат. И закрыт деп коебуз. Мына жанагы сүрөтүбүз ушундай болуп калат. Кийинки слайд. Муну да ошентсек болот, мына ак турган жерге турабыз. Формат фона, рисунок или текстура, файл, жыл мезгили дегенди басабыз дагы. Муну дагы прозрачностьту мындай кылып бир аз прозрачныйраак кылып койсок артында бул фон болуп калат. И закрыт деп коебуз. Мына момундай болуп калды. Калгандарын көрөлү. Кийинкибиз. Кийинкибиз да ошондой кылайлы. Оң жагына басып формат фона, рисунок, файл. Бул жай мезгил экен. Ставить дейбиз дагы. Ползунокту басып бир аз прозрачный кылып көрүп турабыз арт жагын. И мындай кылып койсок мына момундай болуп калат. Күз, кыш өзү ушундай эле экен. Эми андан ары мына биринчи фотоальбом деп турат, бул слайдыбызды дагы фон берип өзүңүздөр жазсаңыздар болот. Азыр мен буну өчүрүп турайын. Бул слайдды өчүрүү үчүн ушул слайдка келип туруп, мына сол жагында, анан мыштын оң кнопкасын бассаңыздар удалить слайд деген бар. Ушуну басып койсок бул слайд жок болот. Эми ушул жерге текст жазып коелу. Жыл мезгилдери деген тема коюп коелу фотоальбомго. Ан үчүн ставкага келебиз. Могу жерде надпись деген бар. Ушуну басабыз. Анан мыштын сол кнопкасын бул жерге алып келип туруп мындай кылып коюу бестен тартсаңар ушундай тик бурчтук чыгат. Анын ичине жазышыбыз керек. Эми мен азыр жазайын жыл мезгилдери деп. Жыл мезгилдери. Эми мунун размерин чоңойтуп шрифтин, анан шрифт өзгөртө эле жазуусун. Аны үчүн мына ушул прямоугольниктин үстүнө келсеңиздер, момундай төрт жакта караган стрелка чыгат. Ошондой чыкканда мыштын сол кнопкасын басып туруп, анан мына главнаяда мына шрифт деген жерде мына чоң А турат, ушунун сол жагында кичинекей үч бурчтук бар. Ушуну бассак мына момундай болуп размер чоңоюп баштайт. Мен мисалы үчүн 54-кө коюп коеюн. Анан муну ортого жазып коелу. Аны үчүн мына мунугу баскычты басам орто боюнча. Анан кийин могу жерден шрифтин өзгөртүп коеюн жазуусун. Мына кандай кылып көрүп атасыздар да, өзгөрүп атат. Ушунун ичинен каалаганын тандап койсок болот. Мисалы үчүн момундай кылып жазсак болот. Өзүңүздөргө жаккан шрифтти тандап жазсаңыздар болот. Дагы кандай бар экен? Мындай бар экен. Мындай тандасак болот экен. Могу тандап коелу. Жыл мезгилдери деп мынакей. Эми буну карараак кылып жазып койсок болот, жирный кылып, түсүн өзгөртүп койсок болот. Мисалы үчүн мына ушул артындагы фонго жараша түстөрдү тандап кое берсеңиздер болот. Жыл мезгилдери деп ушинтип өзүңүздөргө жаккан түстү коюп койсоңуздар болот. Тик бурчтуктун ичине кирип туруп, мыштын сол кнопкасын басып, анан оң жагын басабыз. Оң жагын басканда бизге формат фигуры деген чыгыш керек.
шол формат фигурына басып тұрып, анан кейін сплошная заливка деп қойсақ болады. Мен мұштым кейіп қармап мұндай қылып, мұндай қылып сплошная заливка дегенде, мына прозрачности 79% ке чейін, 90% ке чейін жеткіріп қойсаңыздар болады. Мен закрыт деп қойсақ, мына мұндай болып фон болып қалады. Кейінгі слайдқа дағы ұшындай ілі ставка, надпись. Мұндай қылып жазалы дағы бұл жерге жаз мезгілі деп қойылы. Жаз мезгілі. Дағы ілі размерін 54 қылалы. Мұны осы мұндай шрифті шындағы өзгөртілі. Орты бойынша түздөйлі, жырны қылалы түсін болса, ағылы қыл қойайын, на, жаз мезгілі. Мұны осы, мұна төрт стрелка шыққанда, мұштың сол кнопкасымен қармап тұрып, мұндай четірақ жылдырып қойсақ болады. Сондайлы, оң жағын басып, шул жерден дағы формат фигуры деп, сплошная заливка деп, мұндай ағылып, 88-90% кечейін прозрачности жылдырып ползунок менен шүнтіп қойсақ болады. Мінекі. Бұл жаз мезгілі болды. Түсін өзіңіздерге жақпаса қайра мұндай қылып алмаштырып қоя берсеңіздер болады. Емі ұшыл ілі нәрсені барына жазып отырыштың керегі жоқ. Емі ұшыл ілі копирует етіп барып қоямыз, көшіруіміз керек. Мына мұндай стрелка шыққанда мыштың сол кнопкасын басып, ішіне кіріп тұрған оң жағын басып копировать дейміз. Бұл жерден ставить десек қойылып қалатын намерек. Бұл жаз мезгілі деген бұл жерге сары қылбай мұнысын ақ қылып қоялы. Мұны осы оңдап қоялыз. Жай деп оңдап қоялыз. Мұндан кейінгісіне күзге келіп тұрып дағы мұштың сол кнопкасын жерге басып күздің үстіне аннан кейін ол жерден ставить басамыз. Мұны болса күз деп оңдап қоялыз. Күз мезгілі. Қырғызша өткөріп алайын. Бұл жерге емі үз башқа жарақ жазылып қалады бұл шрифті. Мақұл күз мезгілі. Мұның светін біраз өзгертіп қойсақ болады мұны дағы. И бұл жерге дағы мұштың сол кнопкасын басып тұрып, ставить деп, мұны осы қырғыш мезгілі деп қойсақ болады. Болады емі. Бұл презентациясы сақтайлы. Ан үшін файлға кіреміз, сохранить как. Анан ошол сақтала тұрған папкаңызды таңдай сал, қайсыл жерде. Мен мысал үшін рабочий столға, мына жерде жыл мезгілдері деген папка бар. Ушул жерге име файла деген жерге мыштың сол кнопкасын қойып тұрып, мұны өчіріп, backspace менен өчіре тұрған клавиша менен. Анан бұл жерге жыл мезгілдері деп жазып қойсам болады. Жыл мезгілдері. Бұл жерде біреу бар екен менде. Анан сохранить дегенді басып қоямыз. Ова деп қояйын, мұрда сақталып тұр. Жыл мезгілдері бір деп қояйын мен. И сохранить деп қоям. Мына сақталды. Емі бұл презентациясы көріш үшін ең алдында мына жерде проценттің жанында показ слайдов деген бар. Ушуну бассақ дағы көрсөк болот. Жана клавиатурадан F5 деген басқыч бар. F5 үстінде жоғары жақта турат. Ушуну басасыз. Мына F5. Мына биздин презентациясы көрүнүп баштады. Бұл GIF сүрет болчу, ушундай GIF сүрөттөрдү дагы койсоңуздар болот. Алгач жүктөгөндө ушундай GIF сүрөттөрдү жүктөп койсоңуздар да болот. Мына жай мезгили деп сабак өткөндө ушундай кылып түшүндүрсөңүздөр болот. Мынакей кыш мезгили деп бул дагы GIF сүрөт болчу, ушундай GIF сүрөттөрдү коюп койсоңуздар дагы кызыктуу болот. Анда эмесе бул сабагыбызды ушуну менен жыйынтыктайлы. Кийинки сабактарда PowerPoint'un dağı başka mümkünçülükleri menen tanışabız. Gönül burganıstar için çoğun rahmat.